Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары! Бүгүн күнгө карай жекшемби, 23-июль. Бүгүн сиздерге атайын Ош Шапалак унаа базарындагы Портер Биллердин баасы бүгүнкү күнгө карата чыгарылышта кандай болуп атат, сиздер менен биргеликте билели. Анда эмесе биздин каналдан алыстабай туруңуздар. Алгачкы эле мына Портерден баштайлы. Свежий дейт, 2003 экен жылы. Краскасы өзүнүкү дейт. Жүк жүктөөчү жайы. Эми сырткы көрүнүшү. Салонун дагы тарта кетели. Мынакей, спальный бар. Салам алейкум, ага. Баасы канча болду? 950 болду да. 950. Моторлору стоит ошого? 1 050 000 кеми бар экен, урматтуу көрөрмандар. Көрдүңүздөр, баасын. Урматтуу көрөрмандар, бул Портерди карап көрүңүздөр. Жылы 2001 экен. 2.6 объем. Сырткы көрүнүшү. Сырткы абалы. Жүк жүктөөчү жагы бул. Ал эми ички салону, спальный бармы? Орточо абалда. Жакшы. Баасы канча мунун? 750 миңби? Кем бар да? 750 миң дейт, урматтуу көрөрмандар. Бул Портерди көрөлү. 2001 экен жылы. Экөөнүн жылы бир экен да. Сырткы көрүнүшү. Бул дагы 750. Экөөнүн баасы бирдейби? Отурган сен азчы. Спальный бармы? Ички салону. Кайсы канал? Тез Жарыя каналы. Ким? Канча беришти? 650. 650 миң бериштиби? Сиздер да сурап көрүңүздөр. Жакшы аласыздар. Кийинки Портерди көрөлү. 99-жылы чыгарылган. Баасы болсо 620 миң сом дейт. Сырткы көрүнүшүн бир көрөлүчү жакшылап. Жүк жүктөөчү жайы. Нарашкасы жокпу? Бар экен. Кош беришет экен. Мында спальный бар, просто эмес. Без спальный, спальный деп бөлүнөт. Көрүңүздөр, Канча кем бар? Канчага сурашты? Вариантка. Вариантка барбы жокпу өзү? 580ге вариантка сураштыр. Карап көрөсүздөр. Эгерде сиздерге жаккан болсо байланышып аласыздар. А бул Портерди да карап көрүңүздөр. 2000 жылы чыгарылган. Двухскатный баллон. Ал эми спальный простой, да, без спальный. Электрический мына чыканак койчу жерлери да простой экен. Айнек көтөргүчү дагы простой. Көрүңүздөр. Ага, баасы канча болду мунун? 630. Канчага сурашты? Баа элекпи? 630 дейт. Кеми бар деди ага? Кеми бар экен. Карап көрөсүздөр сиздер да. Кийинки Портерлерди да көрөлү. Бул Портерди көрөлүчү. 98 экен жылы. Расход 8-9 дейт го. Борт аягынан марафкасы бийиктен экен. Без спальный. Ага, баасы канча болду? Салам алейкум. 600. Боло турганычы? 80, 580. 580 миң дейт. Карап көрүңүздөр. Моторунун абалы жакшы, адойлор. Урматтуу көрөрмандар, 580 миң дейт Портерде. Эгерде жаккан болсо, байланышыңыздар. Урматтуу көрөрмандар, бул Портерди да карап көрүңүздөр. Портердин биринчи выпускаларынан окшойт да, биринчи чыгарылыштарынан. 87-жылкы экен, 2,4 объем дейт. Баасы болсо 380 000 дейт. Телефон номерлери жазылып турат. Мына ушундай үстүндө дагы атайын жүк жүктөөчү жайы менен кошо жасалган. Односкатный болон. Жүк жүктөгөн жактары көрдүңүздөр э. Ички салонду бир сыйра көргөзүп коеюн сиздерге да. Без спальни. Болгону баасы 380 000 дейт. Карап көрүңүздөр. Портерден кем калбагандай эле иш кылат экен. Жакса, чалып байланышасыздар. Телефон номерлери иштейт, чалып байланыша бериңиздер. Урматтуу көрөрмандар, дал ушул Портерге дагы көз чаптырып көрүңүздөр. Жылы 2000 жылкы. Калган жактары мына жазылып турат, бул жактан карап окуп алсаңыздар болот. Сырткы көрүнүшү. Эми жүк жүктөөчү жайы. Ички салонун көрөлү. Спальный бар. Салондор аягына жакшы. Торпедасы ал жак бул жактары. Баасы канча болду ага? 650 000 кеми бар. Канча коюп бересиз? 620 алса беребиз. 620. Канчага сурашты? 620. Демек, айтылган суммасына 20 000 гана жетер экен, урматтуу көрөрмандар. Сиздер мына жогорудагы номерлерге байланышыңыздар да, 20 000 кошуп сурап коюңуздар. Ушул Портер сиздердики болот. Мен болсо кийинки Портерге өтө. Мына Портерди дагы көрүңүздөр. 2002 жылы. Калган маалыматтар дагы жазылып турат. Кошумчалап кетчү нерсе. Сырткы көрүнүштөрү, аракет кылып атабыз буюрса. Жүк жүктөөчү жайы, ички салону, спальный бар. Салон аягына жакшы көрүнүшү. Абалы эми баасы канча болду ага? 750. 750. Канчага бересиз? 700 беребиз. 700гөбү? Канчага сурашты? 700 000ге тоголок болсо берем дейт. 650гө сурашыптыр. 50 000 кошуңуздар дагы алып кете бериңиздер ушул Портерди. Телефон номерлерине чалыңыздар, байланышасыздар. Урматтуу көрөрмандар, бул Портерге да көз чаптырыңыздар. 2001 жылы. Калган маалыматтар дагы жазылып турат, көрдүңүздөр э. Эгерде жаккан болсо, чалып байланышыңыздар, ушул номерлер иштейт. Бул жүк жүктөөчү жайы. Ал эми ички салонду бир катар көргөзө кетейин. Кожаный салон окшойт. Абалы жакшы экен, спальный бар. Бул жактар өңгө өчүп кеткен эмес, торпедасын. Үстүлөрү дагы таштап койгон эмес, мына жакшы, аябай жакшы экен. Көрдүңүздөр. Баасы канча деп атасыңар? 700дөн канчага сурашты? 700 000 деп атышат экен. Ошодон аз-маз коюп беребиз дейт. 660 000ге сурашыптыр. Сиздерге болгон бааны сурап бердим. Мотордун абалы кандай? Мотордун абалы жакшы дейт. Май сай жебейт дейт. Сүйлөшөсүздөр, чалып байланышасыздар. Урматтуу көрөрмандар, бул Портер болсо сиздердин алышыңыздарды эле күтүп турат. Жылы 2000 жылкы. 620 000 сом дейт. Жогорудагы телефон номерлерге байланышасыздар. Сырткы көрүнүшү, абалы. Ступкасы бар экен. Ал эми жүк жүктөөчү жайы мына. Запаскасы менен даяр экен да? Салондар полный даяр. Салондору жасалганыптыр, могул жактарда чыкана коючу жери, Мотор, коробка. могул жерлери. Без спальный экен, эскертип өтөйүн. Ички салон торпедалары мына аябагандай жакшы. Абалы жакшы. Көрдүңүздөр, урматтуу көрөрмандар, ушул Портер 620 дейт. Эгерде ала турган болсоңуздар, 560 000 кылып берем дейт баасын. Мынакей Портер сиздерге даяр экен. Телефон номерлерге чалыңыздар, накта төлөп алып кете бериңиздер. Сиздердин кызматыңыздарга даяр. Урматтуулар, буну да карап көрүңүздөр. Российский номер экен, а? Транзит. А, транзитпи? Транзит номер экен. Телефон номерлерин экран астына могул жака жазып коюптур, байланышасыздар. Односкатный портер, без спальни. Арты жөнөкөй эле будка, жөнөкөй эле будка экен мына арты. Ички салону. Баасын канча дедиңиздер? 500 тоголок дейт. Канчага келишип бересиздер? Канчага бересиздер, ага, болушу? Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз дейт. 500дөн кичине түшүп берем дейт. А бул портерди да көрүп коюңуздар. 2001. Телефон номерлери бул жакта жазылып турат. Объем 2.8 дейт, ошол турабы, ага? 2.6 эмеспи? Жазып атканда не то жазып коет да ошого. Мынакей. Жүк жүктөөчү жактары. Ал эми салону көргөзө кетейин. Спальный бар. Торпедалары жакшы, ички салону, мына олтургучтар, ал жак бул жактары чириктер анчалык жок, таза. Ага, баасын канча кылып бересиз болушу? 750. Канчага сурашты? Ар кандай сурашты. Мындай сураган бир бааны айтсаңыз. Жакшы сурай элек. Жакшы сурай элекпи? Мынакей. 700дөргө болуп калабы? 700дөргө болуп калат дейт ушул портер. Көрүңүздөр. А бул портерди да көрөлү. 98-жылы чыгарылыптыр. 2.6 объем. Ну, туура жазылган болуш керек. Тез жарыя каналы, ал ага. Мынакей. Салон. Мында да салон бар, спальный бар. Салам алейкум, жакшы бага. Баасы канча болот портердин? 650. Канчага сурашты, канчага бере турган болуп атасыз? Примерно жакындаштырып айтсаңыз. 650дөнбү? 650дөн коюп берем дейт түшүп. Көрүңүздөр, байланышып. А бул портерди карап көрүңүздөр. 96-жылы чыгарылган. Двухскатный болгон, без спальни, ички көрүнүшү. Потолоктор жайында жакшы эле, ички абалы сонун. Бул жактагылары. Баасын канча кылып бересиз болушу? Канча дедиңиз? 550. 550. Тоголокторго болобу? 550 дейт, урматтуу көрөрмандар, карап көрөсүздөр. Эгерде баасы сиздерге ыңгайлуу болуп тура келсе, байланышасыздар. 550 миң дейт. А бул портерди карап көрүңүздөр. Баасы 550 миң дейт. 99-жылы чыгарылган экен. 200 миңге бериңер. Тамашасы жок элеби? Кайдан көрдүң? Мындай видео бар. Жок. Эл көрүп атат. Жалпы. Көрдүңүздөр, мына жүк ташуучу жагы, жана ошондой эле сырткы көрүнүшү. Кошумчалап айта кетчү нерсе, бул портердин артында эле эмес, алдында дагы рессору бар мына. Көрсөңүздөр болот. Жүктү көбүрөөк алат. Без спальный экен, кошумчалап нерсе. Орточо абалда ички салону. Баасы 550 миң дейт. Эсизби? Боло турган баасы канча болот? Тоголоккобу? Тоголок 500 миңге болот дейт. Карап көрүңүздөр, жаккан болсо чалып байланышсаңыздар болот. Урматтуу көрөрмандар, бул жактан дагы бир портерди карап көрүңүздөр. Баасы 650 миң сомдой жазып коюптур. 2000-жылы чыгарылган. Ички көрүнүшү жана ошондой сырткы көрүнүштөрүн бир сыйра көргөзүп коелу. Ичин күлүктөп кетиптир. Бул жакта без спальный экенин көрүүгө болот. Двухскатный баллон, сырты ушундай абалда. 650 миң сом дейт. Көрүңүздөр, эгерде жаккан болсо чалып байланышасыздар. А бул үстүндө будкасы бар односкатный баллон. Портерди да көрүңүздөр. Баасын 450 миң сом деп жазып коюптур. Обмен бар дейт. Значит, вариантка башка нерсеге алмашсаңыздар болчудай. Без спальный экен, э? Алейкум ассалам, кандайсыз? Жакшысызбы? Боло турган ценасы канча болот, ага? Сүйлөшөбүз. Канчага сурашты? Сурай элекпи? Эми сурайт анда. Тез жарыя каналынан буйруса, Кудай кааласа, сатылып кетет. Баардык портерлер сатылат. Баардык портерсиз жүргөн агалар болсо, портерлүү болот. Урматтуу көрөрмандар, мен болсо эфирди жыйынтыктап жатып, баардыгыңыздар сапаттуу, жакшы портерлерди миниңиздер, эгерде портерди каалаган болсоңуздар. Ал эми башка унааларды каалаган болсоңуздар, мен башка унааларды да тартып чыгарам. Ал жактан колдоп туруңуздар. Буюрса, сиздер дагы унаалуу болосуздар. Аллахым буйруп, дагы көрүшүп турабыз. Дагы бир жолу ассалам алейкум.